الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو قال كما عليه الصلاة والسلام. Бүгүнкү жума баяныбыздын мазмуну: الاستعداد ليوم الميعاد, өлүм жана өлүмдөн кийинки жашоого даярдануу туурасында. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Чыныгы акылдуу адам өзүнүн напсисин башкара билип жана өлүмдөн кийинки жашоого даярданган адам дейт. Пайгамбарыбыз айткан жок бир жаңы ачылыштарды кылып, нерсе буюмдарды ойлоп чыгып, асманга учуп жиберип, андай бир нерселер кылса, ал акылдуу деп. Эң акылдуу адам өлүмдү эстеп, өлүмдөн кийинки жашоого даярданган. Анткени караса, баардык инсандар кайтыш болуп атат. Демек, инсан бул дүйнөдө түбөлүккө калбайт экен, сөзсүз бул дүйнөдөн кетет экен деп, өлүмдү эстеп, өлүмдөн кийинки жашоого даярданат. Өлүм туурасында бүткүл философтор айтышат, бул жашоонун бүтүшү, акыры деп. Бирок дин аалымдары, уламалар айтышат, өлүм бул жашоонун бүтүшү эмес, өлүм бул бир жашоодон экинчи жашоого өтүү, бир көпүрө сыяктуу дейт. Ачыктап айтканда, жалган жашоодон чыныгы жашоого көчүүгө бир себеп болгон көпүрө сыяктуу дейт. Пайгамбар алейхисалам айтат: أكثروا ذكر هاذم اللذات. Лаззаттарды кесүүчү нерсени көп эстегиле, ачыктап айтканда, өлүмдү көп эстегиле дейт. Өлүмдү унутуп койгондуктан, инсан бул дүйнөгө берилип, Аллахка моюн сунууну, ибадаттарын таштап, дүйнөгө кызыгып, акыретке даярдыкты унутуп калат экен. Бирок өлүмдү унутуп коюу менен өлүм алыстап кетпейт экен, өлүмдү эстөө менен өлүм жакындап калбайт экен. Эмне кылсаңыз дагы, өлүм сөзсүз сизге келет. Эки нерсе ар дайым инсанды ээрчип жүрөт, кубалап жүрөт экен. Бирөөсү бүткөн, экинчиси келет экен да: ырыскысы менен ажалы. Ырыскы адамды ээрчип жүрөт жана анын артынан ажал ээрчип жүрөт. Качан адамдын ырыскысы бүтсө, ажал артынан дароо келет экен да. Сиздин ажалыңыз келе элекпи, демек, ырыскыңыз бүтө элек экен да. Бир хадисте пайгамбар алейхисалам айтат: عودوا المرضى واتبعوا الجنائز. Силер оорулуу инсандарды көп зыярат кылгыла жана жаназаларга катышкыла. تذكركم الآخرة. Силерге ушул ооруларды зыярат кылуу жана жаназага катышуу акыретти эскертет дейт. Бир жолу бир жаназада Абу Дарда радиаллаху анху угуп калды бир инсандын айтып жаткандыгын, бул кимдин жаназасы, ким кайтыш болду экен деп сурап жатканын. Ошондо Абу Дарда радиаллаху анху айтты: «Бул сенсиң, бул сенин жаназаң», — депчи. Эгер айткан сөзүм сага катуу тийсе, анда Курани Каримди карагының: إنك ميت وإنهم ميتون. Чындыгында сен дагы, алар дагы өлө турган инсансың деп айтылган дейт. Демек, жаназага көп катышабыз, бирок жаназага жөн эле катышып койбостон, үлгү алып катыш керек экенбиз да. Эртең мен да ушундай жаназам болот, мага да ушундай инсандар келет, мен табытым көтөрөт, мени ошол кабырга узатышат, үстүмө топурак төгүшөт деп, ар бир жаназага катышканда бул менин жаназам деп элестетиш керек экенбиз. Бир жолу кабырда Хасан Басир рахматулла алейхи бир инсандын тамактанып жатканын көрөт. Ошондо айтты Хасан Басир рахматулла алейхи: «Бул мунафык го», — дейт. Өлүм көз алдында турган болсо, бул тамак менен рахаттанып жатат дейт. Ибрахим Тайми рахматулла алейхи бир сөзүндө айткан: кайсы адам бул дүйнөдө аман болуп жашап, тынч болуп жашап, кайгырбай жашай турган болсо, бул адамга коркунуч бар бейиш элдеринен болууга дейт. Анткени Алла субханала таала Курани Каримде бейиш элдер туурасында эскергенде, алар, ошол бейиш элдер айтышат бейишке киргенде: إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. Биз мурда дүйнөдө жүргөнүбүздө биз коркот элек күнөөлөрүбүз үчүн. Акыретте акыбалыбыз кандай болот, өлүмүбүз кандай болот, Алла менен кандай жолугабыз деп, акырет туурасында, өлүм туурасында биз коркуп жүрөт элек. Альхамдулилля, биз мына өтүп кеттик, амандыкка жеттик деп, бейиш элдери ошондой сүйүнүшөт экен. Ким бул дүйнөдө сүйүнсө, ал акыретте сүйүнбөй калат экен. Бул дүйнөдө ким, кайсы адам жыргай турган болсо, акыретте ал жыргабай калат экен. Ошондуктан бизге үлгү боло турган, өлүмдү эскере турган, өлүмдөн кийин жашоого даярданууга себеп боло турган бул үмүттүн кыска болуусу экен. Хадисте келет, Пайгамбар алейхисалам айтат: "Салахи аввал хадихил умма биз-зухди вал яқин". Бул үммөттүн алгачкыларынын оңолгондун себеби дүйнөгө кызыкпоо менен жана бекем ишенич менен дейт. Ачыктап айтканда, бул үммөттүн алгачкылары эмне себептен оңолушту? Дүйнөгө кызыкпайт эле. Ар дайым Аллахка болгон ишеним, Пайгамбарыбызга болгон ишеним, акыретке болгон ишеним, өлүмгө болгон ишеним жүрөктөрүнө бекем эле. Сахабалар айтышат эле: "Кудум мен бейиш элдерин көрүп тургандаймын, алар ушундай рахат алып, жыргап жаткандарын. Кудум мен тозок элдерин көрүп тургандаймын, алар кыйналып, чаңырып, бири бирине жардам сурап жатканын", дейт. Ушунчалык алар акыретти өз алдына коюшат эле. Ал эми бул үммөттүн акыркыларынын бузулушунун, жок болушунун, кыйрашынын себеби сараңдык менен жана узун үмүт менен дейт. Дүйнө жүрөккө кирип, дүйнөгө инсан азгырылып, узун узун үмүттөр кылгандыктан, үммөт кыйрап, зыянга учурай баштайт экен. Ошондуктан ар бир мусулманга, чыныгы мусулманга зарыл жүрөгүндө үмүттүн кыскаруусу. Себеби үмүттүн кыскарган себептен инсан көп жакшылыктарга жетет. Абу Лайс факих Самаркани рахматуллахи алейхи айтат: кайсы адам үмүтүн кыска кыла турган болсо, кыска үмүт менен жүрө турган болсо, мына эртең өлүп калам, бүгүн өлүп калам, үмүт кыска. Алла субханала таала бул инсанга төрт сыйлык берет. Биринчиси, бул инсандын ибадаты, Аллахтын өкүмдөрүн аткаруу бекемдөө боло баштайт. Анткени пенде качан биле турган болсо, өзүнүн өлөрүн, жакында өлөм деп, ал ибадатын күчөйтөт, эч качан дүйнөгө кызыгып, бир алданып калбайт дейт. Ибадаттарын күчөйтүп баштайт. Элестетип көрүңүз, сизге Азраил алейхисалам, жан алгыч периште келип айтса, бүгүн куптан намазынан кийин кечинде жаныңызды алам десе, ошол күнүңүз кандай өтөт? Эң жакшы күнүңүз кайсыл десе, эртең өлөм деп жашаган күнүңүз дейт. Анткени ар бир инсан чындап эле акыркы күнү болуп калышы мүмкүн. Хадисте келет, инсан базарда бир нерсе буюмдарды сатып, бул нерсени кылам, тиги нерсени кылам деп үмүт кылып жүрөт, бирок ошол эле базарда анын кепини сатылып жатат дейт. Демек, кайсы адам үмүтүн кыска кылса, биринчи бериле турган сыйлык, ал инсан ибадаттарын, Аллахтын өкүмдөрүн мыкты, жогорку деңгээлде аткара баштайт. Экинчи сыйлыгы, якиллу хумумуху, анын гам кайгылары азая баштайт, проблемалар азая баштайт. Анткени качан инсан сезе турган болсо, ушундай жүрөгүндө сезим боло турган болсо, мен жакында өлөм, эртең өлөм деп, анда бул инсан дүйнөлүк гамдарынан, күйүттөрүнөн бошоп калат, аны аз деп билип калат. Мисал катары айтсак, бир адам ушундай жолдо бара жаткан болсо, бир итти көрүп калды, кабанак тиштеп жүргөн итти көрүп калды. Бул адам кыжылат болуп атат, ойлонуп атат: бул иттен кантип кутулсам, чуркасамбы, качсамбы, таш менен урсамбы деп. Анан сол жагын караса, арстан келип калыптыр да. Ал адам арстанды ойлоп калат экен, итти унутуп калат экен да. Арстандын келгендиги, арстандан кантип кутулам деген гам күйүт иттен кутулуштун кайгысын унуттуруп коет экен. Дал ошол сыяктуу өлүмдү эстеп, инсан өлүмдөн кийинки жашоого даярдануу туурасында ойлонуп турган болсо, дүйнөлүк гам күйүттөрдү ойлонбой калат экен. Үчүнчү сыйлык, үмүттү кыскара турган болсо, ал инсан аз нерсеге ыраазы болуп калат экен да. Бүгүнкү күндө эч бир инсан дүйнөнүн аз нерсесине ыраазы эмес да. Инсан өлбөй турган деңгээлде эптеп бир тамактанса, эптеп бир жерге жеткизе турган бир унаасы болсо, ысык сууктан сактай турган үйү болгон болсо, ушуга буга жетиштүү, бирок ошого ыраазы эмес. Бирок үмүт кыскалап турган болсо, инсан аз нерсеге дагы ыраазы болуп калат. Анткени адам баласы качан биле турган болсо жакында өлөрүн, Ал эч качан көптүктү талап кылбайт. Анткени инсан көп нерсенен алек боло турган болсо, ал билет акыретте өтө көп бул нерсе оордук кылаарын. Себеби канчалык инсан нерсе буюмдары, дүйнөсү көп болсо, акыретте ар бирине сурак бергенге туура келет. Бир жолу Пайгамбар алейхисалам айтып калды: «Мен көрдүм бейишке Абдурахман бин Ауф радиаллаху анху жөргөлөп кирип жаткандыгын», — дейт. Эмнеге? Ал бай сахабалардын эле, байлыгы көп эле. Муну угуп, Абдурахман радиаллаху анху: «Иншалла, мен турган абалда бейишке кирем», — деп, ошол Шам өлкөсүнөн келе жаткан 700 төө менен келе жаткан кербенин баардыгын садака кылып салды дейт. Төртүнчү белек: кайсы инсан үмүтүн кыска кыла турган болсо, анын жүрөгү нурланат. Качан инсан жүрөгү нурлана турган болсо, ошол нурдуу жүрөккө акыйкат сөздөр таасир этет. Ошол нурланган жүрөк менен инсан акыреттин чындыгы чыныгы экендигин, дүйнөнүн жалган экендигин түшүнө алат, ибадат болгон бекемдикте болот. Анткени инсандын жүрөгү нурланат төрт нерсе менен дейт. Биринчиси — ачка болгон курсак менен. Жүрөк качан курсак ач боло турган болсо, мына жүрөк нурланат. Экинчиси — жакшы адамдар менен, такыба адамдар менен шерик болуп, ошолордун жанында жүрүү менен. Үчүнчү — өткөн күнөөлөрүн эстеп, ошол күнөөлөрдү тобо кылып, ошол күнөөлөргө инсанда Аллах Тааладан инсан кечирим сурап, кайра күнөөн кайталабастан, ошого тобо кылуу менен инсан жүрөгү нурланат. Төртүнчүсү — үмүттү кыскартуу менен. Үмүт кыска болушу бул жүрөккө нур келишине себеп. Ал эми тескерисинче, кайсы адам үмүтүн узун кыла турган болсо, 100 жыл жашай тургандай же болбосо ушундай бир пландарды уюштуруп койгон инсан 20 жыл, 30 жыл алдын пландаштырып атат, үмүтүн узун кыла турган болсо, ал төрт зыянга, төрт азапка учурайт. Биринчиси — анын ибадатында, Алланын өкүмдөрүн аткарууда, жакшы амалдарда жалкоолук кыла баштайт. Экинчиси — анын дүйнөлүк кам күйүттөрү, кыжаалатчылыктары көбөйө баштайт. Үчүнчүсү — бул инсан мал дүйнөнү топтогонго кызыга баштайт. Төртүнчү болсо, анын жүрөгү катып калат дейт. Анткени жүрөк төрт себептен катыйт. Биринчиси — тоюп турган курсак менен дейт. Экинчиси — жаман адамдар менен, күнөөкөрлөр менен шерик болуп, ошолордун жанында жүрүү менен. Үчүнчүсү — өтүп калган, өтүп кеткен күнөөлөрүн унутуу менен. Төртүнчүсү — анан үмүттүн узун болуусу менен инсандын жүрөгү катый баштайт. Ошондуктан ар бир мусулман, чыныгы мусулман үмүтүн кыска кылып, өлүмгө даяр болуш керек. Анткени качан өлүп калаары, кайсыл жерде өлүп калаарын эч качан инсан билбейт. Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Эч бир жан ээси кайсыл жерде өлөрүн билбейт, качан өлөрүн билбейт». Ошондуктан ага ар дайым дайын болуш керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Качан алардын ажалы келе турган болсо, мөөнөтү бүтүп, өлүм келе турган болсо, бир мүнөт дагы, бир кыпынчал убакыт дагы кечиктирилбейт дагы, алдында келбейт», — дейт. «Силер каякта болсоңор дагы, өлүм силерге жетип барат. Эгер силер бийик бийик чектөөлөрдө, чептерде болсоңор дагы», — дейт да. Бир жолу Сулайман алейхисалам бир киши менен отурган эле. Анан Азыр алейхисалам адам кейпитинде кирип келет. Кирип туруп, жанагы Сулайман пайгамбардын жанына адамды карап карап, анан чыгып кетет. Сулайман алейхисаламдан жанындагы киши сурайт: «Бул азыркы келген адам өтө кызыктай мени карап койду, бул ким?» — десе, Сулайман пайгамбар айтат: «Бул Азир алейхисалам», — дейт жан алгыч периште. Ошондо жанагы Сулайман алейхисалам жанындагы адам андан суранат: «Ушул мени башкача карап койду, азыр келип менин жанымды алса керек. Сизге Аллах Таала шамалды башидик берген, ошол шамалга буйрубайсызбы, мени дүйнөнүн аркы бурчуна апарып койсун, менин жаным бир аз алынбай кечигип турсун?» — дейт. «Макул», — дейт, шамалга өкүм кылат, дүйнөнүн аркы бурчуна апарып коет. Бир канча убакыт өткөндөн кийин Азир алейхисалам кирип келет. Анан Сулайман пайгамбар таң калып сурайт: «Эмнеге сен жанымдагы адамды ушундай кирип туруп, таң калып карап, кайра кетип калдың?» — дейт. Азир алейхисалам айтат: «О пайгамбар, мен кирип туруп жанагы кишини көрүп таң калдым», — дейт да. «Азыр бир канча мүнөттөн кийин бул адамдын жанын наркы дүйнөнүн бурчуна алышым керек эле, карасам, жаныңызда отурат». Анан кандай болуп калат бул деп ойлондум дагы, эми Алланын өкүмүн талкуулабай атка берейин деп, дүйнөнүн аркы бурчунда барсам, турат экен дейт. Анан жанын алып кете бердим дейт да. Ошондуктан өлүмдөн эч ким кутула албайт. Өлүмдү эстөө менен, көп көп айтуу менен, эскерүү менен жакындап калбайт экен, унутуп коюу менен алыстап калбайт экен. Ошондуктан өлүмдү эстеп, өлүмдөн кийинки жашоого даярданыш керекпиз. Кабырга барып туруш керекпиз. Кабырга казып, ошого жатып да көрүш керек. Эртең баары болсо да ошол жерге барабыз. Адам ал жерге жалгыз барат, ал менен эч ким шерик болбойт. Дүйнөсү, туугандары баары калтырып кетет, амалы гана ал менен шерик болот. Намазы, ибадаты, орозосу, садакалары, жакшы сыпаттары ал менен шерик болот кабырда. Курани Карим жаш жигиттин сүрөтүндө келет. Сурагы үчүн периштелер келгенде айтат: «Силер сурак алсаңар Алла, бирок мен буга ортомчу болом, буга шафаат кылам», — дейт. Өлүмдөн кийин жашоого даярданалы. Өлүмдөн кийин кандай нерселер инсанды күтүп турат? Барзах жашоосу, махшар майдан, бүткүл инсандар чогулат. Алланын астында бүткүл инсан тирилип чогулат. Аяхсабул инсану аллан нажма изама. Алла Курани Каримде эскерет: инсан, адам баласы ойлойбу, Аллах Таала аны кайра тирилте албайт деп ойлойбу дейт. Бала кодирина ала ан нусаввия банана. Инсан ойлой турган болсо, сөөктөрүн чогулта албайт деп. Аллах Таала айтып атат, тескерисинче, биз кадырбыз дейт, манжаларын дагы чогултканга дейт. Баары инсандар Аллах Таала тирилтет. Сурак кылат, бирден бирден сурак алат. Иқра китабак. Окугун өзүң китебиңди дейт, амал дептериңди. Кафа бинафсика ал-яума алейка хасиба. Сени сурак кылганга ошол китебиң эле жетиштүү болот дейт да. Адам баласы таң калат. Мали хазал китаб ла югадиру сагиратан ва ла кабиратан илла ахсаха. Бул эмне болгон китеп? Эч бир амалды чоңун дагы, кичинесин дагы калтырбастан жазыптыр дейт да. Ал-яума нахтиму ала афвахихим. Бүгүн дейт, кыямат күнү Аллах Таала айтып атат. Адамдардын ооздорун мөөр басабыз. Ва тукаллимуна айдихим. Бизге сүйлөп берет алардын колдору. Ва ташхаду аржулухум бима кану яксибун. Алардын буттары күбөлүк беришет эмне жасаган тууралуу дейт. Колуңуз эмне кылды эле, жакшысын дагы, жаманын да айтат. Бут каяка басты эле, жакшысын дагы, жаманын да айтат. Кыямат күнү ушундай бир алдыбызда чоң чоң ашуулар турат, ошого даярдык кылышыбыз керек. Бул дүйнөдө гаплетке батып, жүрөгүбүз дүйнөнүн мухаббаты менен катып калышы, бул өтө бизге чоң гаплет. Ошондуктан өлүмдү эстеп, өлүмдөн кийинки жашоону эскерип туралы. Пайгамбар алейхиссалам айтып атат, кайсы адам акылдуу деп, кайсы адам көп көп өлүмдү эстесе, кайсы адам көп көп ошол акыретке азыктарын жөнөтө турган болсо. Ад-дуния дару ман ла дара лаху. Дүйнө кайсы адам үчүн үй болуп берет, кайсы адам акыретте үйү жок болсо дейт да. Омалу ман ла мала лаху. Жана кайсы адамдын байлыгы болуп берет бул дүйнө, кайсы адам акыретке байлыгын жөнөтпөсө дейт да. Ва ла яжма илла ман ла акла лаху дейт. Жана дүйнөнү чогултат акылы жок адам гана дейт да. Эмнеге? Чогултуп, чогултуп туруп, кетип туруп башкаларды таштап кетип атат да. Пайгамбар бир жолу сахабаларга айтты: силердин кайсы бириңер өзүнүн байлыгын караганда мураскордун байлыгын артык көрөт дегенде, сахабалар айтты: я Расулалла, эч бирибиз өзүбүздүн байлыгыбызга караганда мураскордун байлыгын артык көрбөйт дегенде, силер өлө турган болсоңор, ошол колуңардагы, астыңардагы байлык өзүнүн кийинкилиги мураскор болуп калып калат дейт. Ошондуктан баардыгыбыз үмүттү кыска кылып, көп көп ыйлап, Аллага жалбарышыбыз керек. Анткени Аллах Таала бул үммөттү, инсандар эч качан эки жолу ыйлатпайт экен. Инсан күнөөлөрү үчүн тобо кылып, акыретти эстеп, Аллахтан коркуп ыйлай турган болсо, Алла Субханала Таала кыйынчылыктарды, түйшүктөрдү берип ыйлатпайт экен. Хадисте келет, кайсы бир үммөттөн бир инсан ушундай ыйлай турган болсо, анын ыйлаганы жалаң гана Аллах Тааладан корккондуктан болсо, Аллах Таала ошол үммөттү азаптабай турат дейт да. Кыямат күнү айтылат: ала инна аулия аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. О, көңүл бургула, Алланын сүйүктүү пенделери, Алланын валилерине эч кандай коркунуч жок жана кайгы жок дейт. Коркунуч келечекке болот экен, туугандар. Эмне болуп кетет экен, кандай болуп кетет экен депчи. Кайгыруу өткөн жашоо болот экен. Мындай болуп калган эле, тигиндей болуп калган эле деп. Ким бул дүйнөдө акыретти эстеп, Алланын өкүмдөрүн аткарып, жакшы амалдар кылып, акыретке азык жөнөткөн болсо, акыретке барганда ал өкүнбөйт экен. Эмнеге? Өткөн жашоосу туура өткөн. Келечек жашоосунда коркпойт экен. Махшарда эмне болот? Аллага кантип сурак берем? Мизан таразысы кандай болот? Тозокко чечилемби? Сирот көпүрөсүнөн өтө аламбы деп коркпойт экен. Эмнеге? Бул дүйнөдөгү амалдары туура өткөндүктөн анын. Ошол акырет жашоосуна ийгиликтүү болуусуна себеп болот. Алла баарыбыздын, иншалла, өлүмдүн коркунучтарынан, өлүмдүн азаптарынан, өлүмдөн кийинки ашоолордон, кыйынчылыктан сактаган болсун. Баардыгыбыз, иншалла, пайгамбар алейхисалам хадисте баяндаган акылдуу инсандардан болуш насип кылган болсун.